Акыркы суткада республикада 647 адам коронавирус илдетине чалдыкса, анын 112 Ош облусунда катталды. Айрыкча азыр облусунун Карасуу районунда жугуштуу илдет күч алууда. Райондун Мадайыл аймагындагы Курманжандатка аймактык ооруканасы коронавирус жуктурганнарды кабыл алып баштаганына 5 күн болду. Башка бөлүмдөр толугу менен жабылып, учурда 60тай бейтап дарыланууда, күнүгө 10го жакын бейтап кайрылууда. 10-дан баштап биз уже ооруларды кабыл алып баштадык. Мына 10-дан бүгүнкү 15-чи күнгө чейин күнүгө биринчи күндөрү 9, 8, анан 11, 12 оорулардан жатып, бүгүнкү күндө 52 оорулуу барбыз. Анын ичинен 6 төрөгөн аял, 6 баласы. Оор акыбалда ооруган, оор акыбалдагылар бирөө өтө оор акыбалда. Анан оор акыбалдагы оорулуулар 4. Ал эми Ош облусунда жалпы 600 ашуун орундуктар кошумча даярдалды. Ар бир райондо коронавируска чалдыккандар текшерилип, дарылоого алынууда. Облустун координатору Шаятбек Абдурахмановдун айтымында, күндөн күнгө илдетке чалдыккандар көбөйүп, ушул күндө 7 райондо ооруканаларда 258 бейтап жатат. Ошолордун ичинен 56 адам оор абалда жатат, 12 адам өтө оор абалда бүгүнкү күндө жатышат. Ошол эле учурда мына биз экинчи, ошо үчүнчү толкунга даярдык боюнча атайын биз дары дармектер боюнча 5-чи клиникалык протокол деп коебуз. Ошол 5-чи клиникалык протоколдун негизинде дары дармектер менен толук биздин ооруканалар камсыздалган. Биз азыр Карасуу районунун дагы 2 жеринде даярдап койдук стационарларды. Медициналык кызматкерлер менен дагы дары дармектер менен дагы бардык коргоончу каражаттар менен камсыздалган. Бирок ал жерде азыр оорулар жок. Бүгүнкү күндө ушул эпидситуацияга жараша биз стационарларды уже ачып атабыз. Эпидемиологиялык абал курч болуп жаткан Ош облусу кызыл аймакка кирген. Абалды жергиликтүү бийлик көзөмөлгө алып, жакынкы күндөрү чектөөлөр киргизилиши мүмкүн экенин эскертишет. Мисалы, кандай чектөөлөр киргизилет? Базарлардын иштөө сааты кыскарат, жумасына 2 жолу дезинфекцияга, санитардык күн болуп жараланат, мечиттерде жума намаздарына ошолорду чектөө болушу мүмкүн, анан базарларда чектөөлөр болушу мүмкүн, мал базарлар жабылышы мүмкүн. Ушундай чектөөлөрдө биринчи ушул кезекте ушул чектөөлөр кирет, эгер оору көбөйүп кетсе. Эпидемиологиялык абалдын курчушуна байланыштуу облустун бардык район борборлорунда 118 кол борбору иштеп жатат. Кандайдыр бир оорунун белгилери байкалса, чалып кеңеш алса болот. Буга кошумча облуста 36 мобилдик топ ар кандай чакырууларга даяр. Бул арада адистер жарандарды санитардык талаптарды сактоону кайра-кайра эскертип келишет. Самара Асанбай, Эдил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.